Рахмат. Урматтуу депутаттар, кичине кечирип коесуздар. Сапар Жумакадырович, кечээ сиз тогуз-тороо боюнча бир интервью бердиңиз да, анын артында бир саясатчылар турат, кийин мен айтам ачык эле депчи. Азыр дагы таможня боюнча суроо болуп калды, аны кийин кийинчерээк айтабыз деп. Эгерде информация болсо, маалымат болсо, так ачык эле айта бериңиз да. Эртең бүрсүңү деп туре бербей, ушу чак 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 так так эле айтып койсоңуз мен өлөм жакшы болот да. Бул менин укугум, мен өзүм билем качан айтыш керек. Эми сиздин укугуңуз болсо анда политик саясатчылар турат деп айтпаңыз анда. Кайсы саясатчылар? Бул жерде отурган баардык саясатчылар. Азыр Кыргызстандын баары эле саясатчы болуп кетти, Бактыргеш, ачык айтайын. Жок, ачык ачык, премьер министр катары сизде маалымат көп, толтура. Премьер министр дайындалып атканда дагы ошондой айткансыз. Сизди баягы интернетте чыгып атканда жаман мындай соцсеттерде чыгып аткан маселелер чыкканда сиз дагы ошондой айткан. Мен артында билем ким турат деп айтпадыңыз ким экенин. Бүгүн дагы тиги тогуз-тороо боюнча да айтпадыңыз ким экенин. Таможня боюнча да айтпадыңыз. Айта бериңиз, ачык эле айта бериңиз. Биз да укугубуз келет да. Кийинки сөз Закир Эшматович Шараповдо. Рахмат.